Кабырдагы адамдар, туугандар, салам айтсаң, саламыңды угат. Ошон үчүн биз кабырга барганда пайгамбарыбыз бизге өзү дагы салам айтат эле: «Ассаламу алейкум». Кум дегени мына силер алдыдагы бар адамдарга айтат жана буйрук берет эле үммөтүнө: «Силер кабырга барганда салам айткыла», — дейт эле. Эгерде алар укпаганда, анда бизге салам айткыла деп буйрук бербейт эле пайгамбарыбыз. Демек, кабыр ээлери, алар угат саламды, Алла угузуп коет аларга. Кандай угузат экен? Албетте, жооп бере албайт, бирок укканы ал анык эле, саламды уккан. Ошон үчүн биз аларга барып саламдашып турабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шейиттердин кабырларын зыярат кылат эле. Ухуд шейиттерин өзгөчө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жыл сайын зыярат кылып турчу жана аларга куш кабарлап, аларга айтат эле: «Саламун алейкум бима сабартум фа ни'ма укбаддар». Саламун, силерге салам болсун, сабырды кылганыңар себебинен Алланын тынчтыгы силерге арналсын, кандай дагы акыбети жакшы акырет де. Алла субхана кудум ушундай Абу Бакыр Сыдык разиаллаху да барып салам айтып турган шейиттерге, Умар разиаллаху халифа болуп туруп, ал дагы барып турган шейиттерге. Ибни Умардан риваят болуш керек, разиаллаху анхум, бул киши айтканда: «Ким шейиттерге барып салам айтса, ошо шейит салам айткан кишиге кыямат күнгө чейин истигфар алат экен, кыямат күнгө чейин Алла Тааладан күнөөсүнүн кечирилүүсүн сурайт экен, шейитке салам берсең». Сулайм ибни Итр рахматуллахи алейх. Сулайм ибни Итр деген Мисирде Муавия ибни Аби Суфиян разиаллаху анхунун доорунда эң биринчи казы болгон киши. Бул киши сахабаларды көргөн киши, табииндерден болот. 75-хижриде өткөн. Бул киши өткөндө Абу Ханифа төрөлө элек эле. Бул киши сахабаларды көргөн табиин менмин деген. Абу Ханифа 8-5 жылдан кийин төрөлгөн. Бул киши Сулайм ибни Итр бир жолу кабырдын жанынан өтүп баратса, аябай зарасы кыстап калат да. Зарасы кыстап калганда, ошо көрүстөнүн жанында экен да, жанында шериктер айтат: «Э, түшүп эле зара кылып албайсызбы?» — десе, «Э, жок», — дейт. «Эмне?» — дейт. «Мен уялам, — дейт, — булардан. Кантип ушул жерге зыяра кылайын?» Кимдерден уялам деп атат? Биз ойлойбуз деп, жер менен жексен болуп кетти, эмне болсо бүттү деп элечи. Э, ошолордон уялам дейт. Карачы, эмне деп айтып аткан: يعني قد غلبه البول деген. فقيل له لو نزلت فبلت. Түшүп туруп зара кылып алсаңыз болот эле деди. «Субханалла, — дейт, — валлахи инни ла астахи минал амват кама астахи минал ахья. Аллага ант ичип айтайын, мен тирүүлөрдөн уялганымдай, өлүктөрдөн да уялам», — деди. Ушул жерде өлүп жаткан кабырдагы өлүктөрдөн да уялам деди. Өлүктөр жаман сөз катуу айткандан да таасирленгени боюнча, мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Бадр согушунда, газатында 70 капырлардын менмин деген ат менен өлгөндө, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 3 күндөн кийин келип туруп, ошолорго, ошолорду жемелеп, вот ошолорго айткан сөзү. Пайгамбар саллаллаху алейхи хаража Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам ала катла мушрикин яум Бадр. Бадр күнү мушриктерден өлтүрүлгөн адамдарга барды дагы, وجعل يوبخهم ويحسرهم ويندمهم كما جاء في الصحيحين. Бухариде да, Муслимде да келет экен. Муслимдин риваятында Анас разиаллаху анхудан: «Тарака катла бадрин саласан», 3 күнгө таштады дейт. Өлдү, Бадр согушу бүттү, мусулмандар жеңди, 313 эле, алар 1000 эле. Ну, кайра кетип, пайгамбарыбыз 3 күндөн кийин кайра келди. Сумма атахум фақама фанадахум. Келип туруп, пайгамбарыбыз жар салды ошолорго. Эмне деп? «Я Аба Жахил ибн Хишам, я Ума ибн Халаб, я Утба ибн Рабиа, я Шайба ибн Рабиа, алейса кад ваджадтум ма ваада раббукум хаккан, фа инни ваджадту ма ваада ли рабби хакка». Мына Абу Жахилге айтып атат, Умай ибн Халафка айтып атат, Утбага айтып атат, Шайбага айтып атат: «Эй, силер Робуңар силерге убада кылган нерсени чын деп таптыңарбы? Мен мага Алла Таалам, Робум убада кылган нерсени чын деп таптым». Мааниси кандай? Ыйманга Алла Таалам жеңиш берем, пайгамбарыбызга жеңиш берем деген. Ал эми ал капырларга, мушриктерге кор болуп өлөсүң.